сен баң эмес, өзүң деңгээлиңди көтөрүшүң керек. Өспөйсүң да, бир жерде тура берсиң. Бирөөлөр тура багыла, өзүңөрдүн стилиңерди ойлоп чыгаргыла. Заманбап жана кызыктуу кесиптер тууралуу көп нерсе билгиңиз келеби? Бирок кызыктай суроо жаткандан уяласызбы? Эч кабатыр болбоңуз, биз барбыз. Туура айтасыз, негизи бул логотип рынок аябай мындай орусча айтканда насыщенный. Бүт нерсе аябай мындай көп болуп кеткен, идеялар окшош болуп кеткен, дизайнер бири-бирин турап, ошол логотип концепция бирдей болуп калган, бирок ошодон да чыгыш үчүн адам изденүү керек. Эми жаңы дизайнерге совет изденип, ошол жаңы идея, жаңы стиль алып чыксаңар, ошо сиздер мындай айырма болот башкалардан. Бирөөлөр тура багыла, өзүңөрдүн стилиңерди ойлоп чыгаргыла. Bunday sır aябай көп келет мага. Менин жумуштарымды көрсөңүздөр, көбүнчө минимализмге басым жасалган, жанагы ошол европейский, американский стилде мен жасагым келет. А биздин дизайнерди карасаңыздар, көбүнчө многодетальность деп коет, слишком көп детальдар кошулушат. Ошол эле лишний жанагы эмелерди, какой-то точкаларды же короналарды уже логотип болду, в принципе, уже визуально красивый турат. Алар еще окшой беришет да. Алар уже лишний, то есть алар уже некрасивый. А чыныгы жакшы дизайн, профессионалдуу жасалган дизайн, аны сразу байкап койсо болот. Ал жакта минимально детальдар, четко названиясы болуп калат. И жаңы сам знак идеянын, компаниянын идеясын элдерге тартуулайт, жеткире алат да мындайбыз. Бул адашуу негизичи көп ойлойт, яркий цвет кошсоңор же яркий бирдекелер кошсоңор, сиздердин дизайныңыздар, моушн дизайн же логотиптериңиз мындай алдыга чыгып, өзгөчөлүнүп кетет. Андай эмес. Яркий бул, слишком яркий тоже не надо. Ар бир заказ, ар бир компания ошол заказчик өзүнүн каалоосу менен келет, ошого ылайыктуу компаниясынын эмесин отвечать эте турган жасасаңар, бирок өтө яркий кылып багыла. Яркий азыр модада эмес, кислотный цветтер вообще кошпогула. Ошондой деп сунуштайм. Кээ кадар бар, идеясы менен келет, өздөрү прям мынакей Уматбек биз чийип келдик, приблизительно вот так хотим деп келишет. Алар ладно. Алар кичине дальше сени сунуш берип, мындай кеңешип, ушул жактан ушундай алып кетсек болот экен деп, оңдоп, бүт сону кылып, аларга тартуулап бересиң. Бирок кээ бирлер совсем мындай жөн эле келишет да. Алар менен башынан иштешесиң. Сиз эмнени жактырасыз, кандай цветтерди, кандай стилди, может быть, сиз башка интернеттен жиберип көрөсүзбү, чтобы мен сиздин вкусуңузду билип алайын деп, мен биринчи текшерип алам. Ошол кардар ал эмнени каалайт экен депчи. Андайлар менен только до конца иштеш керек, то есть полностью эме деп коет, жана биз чек-лист деп коет. Бүт эмелерди сурап алабыз, вопросторду коротко бир. И ошол жактан уже формулировка болуп калат да жанагындай. Алардын идеясы, алардын желаниясын биз билип алабыз. И ошо менен иштеп кетебиз. Бул өтө мындай оор нерсе. Бул опыт менен канча мындай өттүм. Аябай көп убакыт иштейсиң, аябай мындай чарчайсың. Кереки логотипте бир айга, адын көбүнчө логотип менен иштеп отурмун, ошо логотип боюнча эле иштеп атам. Бир айга эме болуп кетет, керектери бир жумада, керектери бир күндө, бир саатта бүтүп калат. Ошо бир айга чөгүп кеткендер действительно баасы кымбат. Ошону до конца жеткирейин дейсиң. Бирок акырысына по-любому же сага жакпайт, же кардарга жакпайт. Ошону мен айтам, дагы бир эме кылыңыз, мен сизге кичине убакыт алайын сизден. Бир жакшы ойлонойн, до конца бүтүрүп берейин деп. Мен ишти до конца алып чыгам. Негизи сүрөт тартканды билсеңиздер, бул мындай силерге жардамчы фактор болот, бирок не обязательно, потому что мен өзүм жаш кезимде эле сүрөт тартып жүргөм, жана мектептерде, школаларда, плакаттарга. А бул жакта ошол именно жанагы перспектива, освещенияларды кичине базовый эмелерди билем да, ошол именно тарткан жагынанчы. Бирок эгер силер тарта албасаңыздар, эч кабатыр албаңыздар. Ал керектүү эмес нерсе, сиздер көбүнчө мышка менен, монитор менен иштейсиздер.
основной база ушул программаны эмелен бир болсаңыздар, и основной ушул световое освещение, гамма, световая гамма деген бар, фирменный стиль, лейтеринг деп коет, шрифттерди билип алсаңыздар, ошо менен иштеп кетип аласыздар. Креативти мен мындай кылам. Наушникти кулама салып алып, жакшы өзүмө жаккан музыка, спокойный музыкалар кое алып, көчөгө басасың. Потому что мен эле бул Бишкекте дизайнер эмесмин да, көп ошо дизайнерлер бар. Мен ошо Бишкекте где-то 10 чактуу логотип жасаган уже илинип алар иштеп отурушат. Кээбиркилери известный, кээбиркилери мындай. Мен мындай чыгып карап, музыка угуп, башкалардын работаларын карап, мен всегда бир да логотипти мындай көзүмөн өткөрө албайм. То есть сөзсүз карайм да. Ошо карап, изденип, могул жакта мындай идея алса болот экен, могул жакта мындай. Аны тоо көбүрөөк чыгыш керек. Аны көбүнчө YouTube'ду көргүлө, көбүнчө биздин эмес, Европа, Американын эмелерин күчтүү дизайнерин көрсөң, ошол жакта көп опыт аласыздар дейм. Потому что алардын көз карашы абдан бийик деңгээлде. Ошол эле Pinterest'ке киргиле Dribble, Behance бүт жактар бар. Upwork дегендер бар. Башкалардын работаларын көргүлө, канча баа көрүп атат, канча баа коюп аталар. Ошо бүт баарын мындай өзүңө ишин кыласың, сен кандай стиль жагат, ушундай мага иштесем жагат. Меники азыр минимализм дейсиз, байкасаңар. Например, мага айтышат да, эмнеге сизде $100 тиги жакта 200гө жасап бербейди депчи, же 200гө прилагать этпайбы. Ошол жакты мен мындай түшүндүрөйүн. Хорошо, ал 200гө жасасын, бирок ал эмеден жасайт да, жанагы официальный программадан эмес, может быть, лого мейкер через телефон да, ошол жактан жасап коюп да сизге берип коет. PNG ал жакта PNG, PDF-ти сохранить албайсың, максимум сүрөт, аватарка берип коет. То есть аны сиз дальнейший колдоно албайсыз. И плюс ал жакта водяной знак турат от программы Play Market. Аны уже сиз коммерческий жакка колдонсоңуз, сиз уже все болбойсуз, то есть это законно нельзя. Ал жактарын билбей эле заказ беришет, арзан. Не всегда арзан это хорошо. Ноутбук же компьютер бул албетте өзүңүздүн эмеңиз, выборыңыз, өзүңүздүн. Бирок мен все-таки мени сунуштайт элем ноутбукту, потому что бул мобильностька жакшы аябай, потому что сиздер туруп башка жакта болуп калышыңыз мүмкүн, оодукта болуп калышыңыз мүмкүн, көлдө, любой жакта отуруп эле заказды жасап коюп, почему бы нет, уже мобильный жанагындай электронный кошелектер бар, кудайга шүгүр, ошолорго уже сизге акчаңыз түшө берет. А совет болсо ошол, если мобильностьты кааласаңыздар, ноутбук алгыла передвиженияга. А если үйдө эле отуруп, ошо үйдө эле отуруп иштемесеңер, в принципе эмен болот, компьютер. А планшет жанагындай эмелер, ал уже более жанагындай обширный тема. Планшет сүрөт тартканга керек, а жана логотип жасаганга планшет керектеле эмес. Мышка менен эле тартса болот. Орточо эсеп менен алганда, азыркы мен бир айлык тапканым бул 100, 150, 200ге да чыккан күндөр болду, ошондой баада азыр.